Бисмилля, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Жараткан Аллага чексиз мактоолор, пайгамбарыбызга саламдар жана алкыштар. Кыргыз элинин залкар инсаны, дин аалымы, мурунку муфтий, раматылык Чубак ажы өзү тирүү болгондо өзгөчө болмок. Ошол Чубак ажынын туңгуч уулу Абдулла бүгүн ак никеге босогосун аттанып үйлөнүп жаткан кербези. Кудайым буйруса, Ордолуу шаарынын Сулайман Тоо мечитинен, иншалла, урук туугандары менен, жора жолдошу менен ушул куршап Жаңарык жергесине, келиндин үйүнө аттанып жатабыз. Амин. Аллах Таала, Абдулла, кармашкан колдоруңузду бекем кылсын. Кудай Таалам атаңыздай салих, салиха перзенттерди насип кылсын. Жашооңузда береке, жакшылык болсун. Ар дайым келин экөөңүздөр апаңыздардын кызматын кылып, ак батасын алышты Кудай Таалам насип кылсын. Аллаху. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار، هذه هيا قد سرت للسعد تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار حسن وإصرار. على جبين سعادتي وأفكاري تجري Эле мына бүгүн Кудай насип кылып, нике кайып дейт. Кара суу менен куда болуп, неберем, небере келиним сүйүнүп турган чагы. Ушул эки жашка бакыт каалаймын. Өздөрү бала чакалуу болушсун. Ата энелери менен, тайнелери менен, экөөнүн тең тайнеси бар экен. Ийгиликтер жаралсын, ден соолуктары жакшы болсун, эч ким оорубасын. Эмне тилек тилесе, Кудайым тилегин кабыл кылсын. Мына отурган мына кудагыйлар, келген меймандар, баардыгыңыздарга чоң рахмат, убакыт бөлүп келип, бизге кызмат кылып, кудалар деп аракет кылып атасыңар. Баардыгыңарга чоң рахмат. Ушул эки жаштын балалуу болгондо чогулалы. Өмүр берсе, турмушка кызымды, уулумду үйлөнгөндө бир кошулалы деген ойлорубуз бар. Ошого чейин Кудайым бизге ден соолугун берсин, өмүрүн кошуп берсин. Оомин. Оомин. بأشواق وأزهار، هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألحان وأطيار. أسماء ترسم ألحان الوفا، كلما يبدو بديعا على خير وإيثار، ومريم ترتوي بالحب قد بعثت ألف Салату вассаламу аля расулиллах. Абдуллах, Арина, биринчиден, Кудай Таала никеңерге кут береке берсин, жашооңорго жакшылык жанаштырсын, жамандан ырастырсын. Келечекте бир төрөлө турган перзент дүйнө Чубак ажыдай аалым болсун. Аллах Таала ушул апаңардын жүрөгүнө ар дайым курсанчылык болсун. Ушул келин ушул үлгүлүү келин болгон, ушул келинге колуна кол, бутуна бут болгон үлгүлүү күйөө болушу Кудай Таала насип кылсын.